Andan keyinki sebeplerden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özünün sahabalarına dagın şirkten korkkan. Sahabaları kimdir bilesizler mi? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabaları Abu Bakr radıyallahu anh. Abu Bakr bul uşunçalık dengelde tavhidni düşüngön. Peygamberimiz peygamber bolgondan başlap ölgөнгө чейин жанында жүргөн, эң көп жүргөн. Tavhidni ушунчалык түшүнгөн. Umar radıyallahu anh, Ali, Osman бүт sahabalarga Peygamberimiz şirkке түшүп калуусунан коркуп атат. Жана жогоруда эскерилген хадисте айтты: "Ахвафу ма ахафу алейкум аш-ширкул аскар." Мен силерге эң корккон нерсем кичинекей ширк деп айтып атат. Башка хадисте келет, Пейgamber саллаллаху алейхи айтты: "Кулу силерде ушундай деп айткыла" дейт сахабаларга. "Аузу биллахи мин ан ушрика бика." Ey Allah'ım özüңдөн пана dileyim, men bilip durup, fima alem, bilip durup sağa şirk kılıp koyudan pana dileyim dep aytkıla dep sahabalarga үйрөтүп атат. Эгерде kimdir tavhidni жакшы түшүнгөн болсо, tavhidin dalillerini жаттаган болсо, ошол адамга ширкке түшпөөсүнө кепилдик бар боло турган болгондо, анда Абу Бакр радıyallahu anh, Умар радıyallahu anh, Усман, Али ошол сахабаларга кепилдик болмок. Ошол сахабаларга дагы аларды жада калса Пейgamber sallallahu aleyhi ve sellem тирүү кезинде 5 мен сүйүнчүлөгөн. Сен 5ке киресиң деп сүйүнчүлөгөн. Ошол сахабалар коркуп атат ширкке түшүп калуудан. Peygamberimiz ошолорго коркуп атат ширкке түшүп калуусунан. Демек биз ширкке түшүүдөн көбүрөөк коркушубуз керек.